Салам, достор, кандайсыздар? Бул сайтка жаңы катталдым. Анан бул сайтта VIP 1ди бекер алып, күнүнө 20 цент чыгарып кетсеңиздер болот экен. Мен ошондой түшүндүм. Азыр мен бирок акча салдым, достор, 11 доллар. Азыр инвестиция кылайын. Мынакей, могу жерди басасыздар кирип, анан ошону чыгарып кетсеңиздер болот экен. Азыр мен буну басам, себеби менде 11 доллар акча салып алдым. Мынакей, басып аткардым. Сиздер ошону басып аткаргандан кийин сиздердин 0,20 центиңиздер, эгерде акча салбасаңыздар, бул жерге туруп калат экен. Мен азыр акча салгандыктан, мага 1 доллар 70 цент чыкты. Анан сиздер мынакей, withdraw деген жерди басып, анан submit деген жерди басып, анан бул жерди басып, адрес киргизип алсаңыздар болот. Адрести алыш үчүн Trust Wallet кошелегин колдонуп атам. 222 доллар турат. Мына, бул жерге адрести койдум, бул жерге паролду койдум. Башында регистрация болуп аткандагы паролду коесуздар. Анан submit ти бастым. Бул бери жактан адрес туура эмес деп атат. Ошого мен Binance'ты колдонуп көрөйүн. Адрес алыш үчүн TRC20нын адресин алабыз. Бул жерден копировать этип алабыз. Мынакей, адрести коюп алдык. Эми submit ти басалы. Binanceка чыгарып атам, Trust Wallet болбой койду. Мына, достор, 1 доллар 70 цент деп жазып алдым. Бул жерге паролду жаздым. Эми withdraw ты басам. Акчаны чыгарууга койдук, достор. Эми бул жерде жазылып турат: VIP 1де 0,20 цент күнүнө задание аткарып, аны чыгарып кетсеңер болот деп атат. Ушуну аткарып, чыгарып алыңыздар. Анан азыр биз акчаны чыгардык. Эми азыр көрөлү. Мына, достор, биздин Binanceка келип түштү окшойт. Мына, достор, 1 доллар 70 цент биздин Binanceка келип түштү 20дан 15 мүнөт өткөндө. Мынакей, бул жака дагы келди деп чыгып атат. Ушул сайттан чыгардык, акчасы чыкты. 11 доллар салып, 1 доллар 70 цент күнүнө иштесек болот экен. Эми VIP тер боюнча айтып кетейин. VIP 3тө 57 доллар салсаңыздар, күнүнө 7 доллар иштейт экенсиздер. VIP 4тө 157 доллар салсаңыздар, күнүнө 20 доллар 70 цент иштейт экенсиздер. VIP 5те 477 доллар салсаңыздар, күнүнө 62 доллар 70 цент иштейт экенсиздер. Алтыда, VIP 6да 977 доллар салсаңыздар, күнүнө 132 доллар иштейт экенсиздер. Ылдыйга түшсөңүздөр болот. 14кө чейин бар экен, 15и да ачылышы мүмкүн деп турат. Достор, кандай десем, риск бар, достор. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот, бирок катталып, муну бекер берген акчасын чыгарып алсаңыздар болот. Анан бул жерде VIP тер боюнча бул жерде дагы маалымат турат. 90 күн иштейт экен. Анан бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Үч ROI менен төлөп берет экен: биринчи ROI нден 14, экинчи ROI нден 2, үчүнчү ROI нден 1% акча түшүп турат. Анан бул жерди басып, бул жерден каналына кошулсаңыздар болот, бул жерден админи менен байланышсаңыздар болот. Акча салуу жолун да көрсөтүп коеюн. Бул жерди басып, бул жерден адресин копировать этип алып, ушул адреске акча которосуздар. Анан түшкөндөн кийин жана көрсөткөндөй кылып VIP ти алып иштесеңиздер болот. Анан бул жерден артыңыздардағы катталган команданы көрсөңүздөр болот. Бул жерден тилин алмаштырып алсаңыздар болот. Ушундай сайт, достор. Бул жерде дагы рефералдан түшө турган пайда жөнүндө айтып турат: 14, 2, анан 1%, үч ROI менен төлөп берет деп. Анан бул жерде жазылып турат: VIP 1 тарифин бекер алып, күнүнө 0,20 центтен иштеп, чыгарып алсаңар болот деп. Аны чыгарып, жасап көрүңүздөр. Ошондой, достор. Анан, достор, мульти аккаунт ачканга болбойт экен. 0,20 центти алам деп мульти аккаунт ачпаңыздар, риск бар, достор. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм, эч кимди мажбурлабайм. Мен өзүм иштеп жаткан гана сайттарды сиздерге сунуштап атам. Иштөө же иштөбөө, бул өзүңүздөрдүн колуңуздарда. Ошол, баарыңыздарга ийгилик.